Ассаламу алейкум, мекендештер, токтолук жердештер, баарыңарга ысык салам. Биз видеобузду баштадык. Анда эмесе мал базардан баштадык. Мына, кире беришинде турабыз. Жаздын келиши менен көчөттөр чыгышыптыр. Эми көчөттөрдүн баасын билип беребиз, чөптөрдүн баасын билип беребиз. Анда эмесе каналга жазылып, лайктан басып, комментарий жазып туруңуздар. Мынакей, көчөткө келдик. Эже, көчөттөр канча болот? Биякта экен, биякта. Шабдалы дейт, алмурут, груша, өрүк, бүт көчөттөрдүн түрү бар экен. Мынакей. Сизби? Канчадан болот көчөттөр, байке? Такылуу, көчөттөр 100дөн, 150дөн. 100дөн, 150дөн экен. Мынакей. Көчөттөрдүн бүт түрү бар экен. Көп алса түшүп бересиз. Болсо түшүп берем баасын. Телефон номериңизди айтып коюңуз. Телефон номеримби? 59 менен 0559 84 37 07. Мынакей, достор, көчөт керек болсо, ушул номерге чалып байланышсаңыздар болот. Мынакей. Анда эмесе жемдерди көрсөтөлү. Шак 29 сом. Бедарук канча болот? 350 сомдон экен. 330дан турат. Донерде 330дан. Балыктар бар экен. 480 сом дейт. Жүгөрү канча болот, байке? Жүгөрү канча? Эмне базар сайын YouTube тартып жүрөсүң? Эме, YouTube тартып атпаймынбы? YouTube'ка чыгарып коеюн. Байл башка жакты тартайын деп. Мына, жалып кыла беришти байкелер. Азыр кирип мал базарды көрсөтүп беребиз. Байке, канча болду койлор? 17 болду. 17 дейт. Достор, мал базардын кире беришине келдик. Коңгуроолор сатып атыптыр. Канча сомдон, байке? 150, 300 берем. Анасы. Тачкаңыз канча сом? 14. Анасы. Беде уруктар бар экен биякта. Өзү кеч алып келип калдым да, кетип. Канча болот беде урук? 350. Булар сарысычы? Могулар. Эмне, эме, супер хайп эмне деп коесуң? Эме, YouTube. Сарыз деле ошондой. Түшүп беребиз, сарыз берсең. Эксперт Россия тартылган адасы. 150. Номериңизди айтып коесуз. 502 менен. 502. 51 58 58 кылып. Ушуга звонок 10 кылып жылдан бери беде. сатабыз, гарантия. Түгөндүрүлгөндөр гана. Анасы, байке келтирди буяга. Жылайын 71 менен ошол эле номер. Мынакей, байке келтирди. Бу жерде самындар бар экен. 600 сом дейт, 400 сом дейт, 300 сом дейт. 35 сомдон алмалар бар экен. Анда эмесе мал базарга кирдик. Мал базарды азыр жакшы кылып тартып көрсөтүп беребиз. Ага чейин каналга жазылып, лайктан басып туруңуздар, бизди колдоп коюңуздар, достор. Көрүүчүлөр, анда эмесе малга келдик. Бүгүн мал аябай көп экен, мынакей. Буяка чейин келип калышыптыр малдар, мынакей. Канча болуп атат, байке? 26. Булчу? 55. Сурап атчабы? Канча дейт? Ар кандай сурап атат. Жакшы. Телевизорго. Мынакей. Байке, короз канча калды? 1000 сом. 1000 сом калыптыр корозун. Канча деп атасыз? Муну 55. 55 миң. Сурадыбы? Сурап атат. Жакшы. Адилет. Мынакей. Мал көп, эл көп. Бүт кысылмай. Канча бул? 85. Торпоо менен. Торпоо менен. Эркек ургач торпоо. Канча сурады? 80ге? Мынакей. Могуйду торпоо менен. Мына торпоо эркек экен, могу торпоо. Өтүп кетейин, а? Канча болду, байке? Тай. Канча болду? 35,5 дейт, мынакей. Канча болду? 35,5. Канча, байке, булар? 40тан. 40тан. Канчадан сурады? 36. 36дан сурашты. Четинен барып көрсөтүп берели. Мынакей, достор, жылкы жакка келдик. Канча тотасың, байке? 120 000 дейт. Канча? 85. 85 дейт. Достор, жылкылар. Канча тотасың? 110 000 дейт, мынакей. Жүгүргөндөрүн карагыла. Мынакей, жылкы базарды көрөйүн. Канча тотасың? 100 000 экен. Канча тотасың? 140 000. Канча тотасың? Алынды. Канчага алынды? 170 000. Канча тотасыз, байке? 150. 160 000, 150 000 дейт аттар. Кандай? Мынакей, достор, бүгүн мал базарда американецтер жүрөт. Мына накта кыргыз сүрөткө тартып жүрүшөт. Канчада отасың, Мурат? 170. 170 000. Кыргыздын жемекке окшойт. Russian, российский. Сөзгө тартып атат. Американецтер кызыкты бул атка. Достор, кой базарга да жетип келдик. Азыр сурап, бааларын билип беребиз. Канчада отасың? Сатылдыбы? Булчу? 35 000. Кочкор. Кочкор. 5 000. Эмне болду, ойлондум. Канчада отасыз? 12,5. 12,5. Булчу? 10,5. 10,5. Могу кочкор сурап көрөлү. Канча, кочкор? 25. 25 000. Канча тиш? 6 тиш экен. Канча бул? 5. 5 000. Майрамбек. Канча болду бул? 11. 11 000. Канча бул? 5 тотам аке. 5 000 экен. Нормально. 2006, 2004. Жок.